Bu faillar 2015-ci yılda parlamentik saylonun altında bir bol partiyasının elge örgen vadaları var. Aman zıbı görerman. Biz bu zolku unutulan oda programmasında mından 5 yıl burada Elbir Sekirigi degen uran menen çıkkan bir bol partiyasının vadaları turalı gep kılavuz. Canan 5 yıl burada Sekirgen Elbir maksatına jetti mi? Memleketimizin günümdük turmuşunun uğurduğundan Elbir maksatına jetpe kaldı. Aldı da bayanla peraviz. Bu lügüt çakırı emes. Bu Bek Borbiyev ırdap çıkan ırga tartılgan klivinen üzündü. Üzündü ölkü özge emgek sinirgen ırçının ırımeden Akayev, Bakiyev zamanından beri birlikte hiç kimge berbegen atkan nerlerden uadaları Jamgırda etögülgön 2015-ci yılga göz çaptıralı. Birinciden bu partiyanın 5 yıl murda uadaların karasak, Kırgız büdjetine defitit degen jok bolup, Aylıkakı pensiyalar eselip joğurlamak eken. Emi mınday sıykırdu arı jağımdı odalarda bir olçılardın kimisi kaysıl zerde odalap jörgenine toxtololu. Uşul partiyanın belli deputatlarının biri finansist Taqılbek Japarov Ügüt işlerinin jürüşünde 3 yıl aralığında ülke büdjetine defitit jok bolup aylıkakılar da eselip joğurlay bastayt dep söz berip saylovçularda jarkın gelecek menen ümit töndürüp ketken bolçu. Bizdin programımızda bütçede turuktaştırabız. Yakın 3 yılın içinde bütçe defiziti çok bulut. Yani o şunun önemli bir gele, içki dön prodüksiyon öz konunun giyin, bütçede 3 ise biz göğüytüp, pensiya pasobiye zarplatalarda Kazakmenin Ruslardakına tengeyi istebatabız 3 yılın içinde. Birok memleketin kapçığın kanday yol menen toltırarın haytkan emesi mınday çaytkanda çıraylı söz 5 yıl içinde söz bulup halimi Bütçetimizde defitit degen söz javuşka moydan kalıverdi. Jönökey misal hükümet bergen malumat kalayık 2019 yılın bütçetindeki defititti joyu üçün 10 milyard somdan aşık karajat kerek bolgon. Birok bir bolçular hazır jogorku kengiştegi köpçülük koалицияда турат. Бул маселени көтөрүүгө чамасы жок бу кыскасы бюджет маселесинде бир болчулардын демилгесин укпадык. Бирок партия бул одасын аткарууга толук шарты бар болчу. Анткени өкмөттүн экономика боюнча орун басарлыгы дал ушул партиянын энисине тиген эле. Ошондуктан Ош шаарынын вице-мэри болуп жүргөн Замирбек Аскаров Элбир Секирген жасап өкмөттүн вице-си болуп калган жайы бар. Акылбек Жапаровдун дагы бир интервьюсунда пенсия пособияларды Казакстан менен Орусия Федерациясынын деңгээлине теңейбиз деп кошумчалаган. Эми Казакстандагы Орусиядагы пенсионерлер менен биздеги абалды салыштырып көрөлү. Коңшу Казакстанда орточо пенсия 27 000 теңге болсо, Орусиянын бир четиндеги Красноярск крайында жашаган улгайган адамдар 8846 рубль пенсия алат. Ал эми Кыргызстандачы. Эгерде жаныңызда улгайган кишилер болсо, бир сурап көрүңүз. Бир болчулардын мындан да кызыктуу удалары бар болчу. Мисалы, Бишкек шаарына таштандыгыны кайра иштетүүчү завод куруу, мугалимдердин айлык акысын 30 000 сомго көтөрүү, милиция кызматкерлеринин айлык акысын 3 эсеге жогорулатуу сыяктуу удаларды да дал ушул партия мүчөлөрү айткан эле. Бирок арадан 5 жыл өтүп баратат, Бишкек шаары дүйнөдөгү эң кири шаарга айланып, ал жерде дем алуу үчүн бир болчулар маска тагып жүрөт. Ал эми мугалимдер жана милиционерлер тууралуу айтсак, балким алардын маянасын көтөрүлүшүнө бул партиянын сөзү өткөндүр. Андай болсо аларга чоң рахмат. Бир болчулардын тизмесинде бизнеске шарт түзүү деген да пункт бар эле. Аны биз кереметтүү пункттар деп айтсак болот. Мына угуп туралы. Эгерде алар чыныгы саясатчы болсо, чыныгы элдин патриоту болсо, ошол цемент заводун Кыргызстанга алып келишсин. Ошол кофейный плантациянын ордуна пахта плантациясын ачышсын. Ошол заводдордун ордуна баягы арак барактардын ордуна ушул жерде суу куя турган заводдорду ачышсын. Ошондо биз аларга ишенсек болот, шайласак болот. Ошолорду биз инвестициясын кайра Кыргызстанга алып келиш үчүн, силерге жаңы орун жумуш орундарды түзүш үчүн дагы жаңы шарттарды коелу деп атабыз. Биз эми 8 салыктын ордуна 2 салык калтырайлы деп атабыз. Убакыт көрсөткөндөй салыктардагы өзгөрүү ошол эле абалда калды. Демек, ишкерлерге шарт түзүү убадасы да аткарылган жок. Азыркы салыктын түрүн эсептеп көрсөк, ишкерлер киреше салыгы, пайда салыгы, кошумча нар салыгы, акциздик салык, жер казынасын пайдалануу
сату салығы, жер, мүлк сияқты салықтардың түрін төлеп жатчат. Эми дагы бир жагымдуу адам көңүл буруп тургула. Игорь Чудинов, мурда өкмөт башчы, Кайыңды шаарында эл менен жолуккан учурда айыл чарба багытында 3%дан насия беребиз деп фермерлердин көзүнө жаш алдырган. Башка партиядай майдаланбай жете эмес. Болгон 3%. Дагы бир одан эстетейли. Бир бол партиясынын программасында министрлердин санын 16-дан 9-га чейин кыскартуу болчу. Бирок партия лидери Алтынбек Сулайманов облустагы губернатор акимдерди кыскартуу керек деген айтканы менен министрликтерди кыскартуу демилгесин көтөргөн эмес. Бул партия жалпысы болуп 65 убада берип, анын экөөсүн гана аткара алышкан. Аткарган убадасын деле айтып өтөлү. Партия мамлекеттин бардык мүлкүн инвентаризациядан өткөрүү менен Бишкек шаары үчүн жаңы көрүштөн ачууга жер ажыратып берүү. Мына ушул 2 убадасын гана аткарыптыр. Дагы 23 убадасы аткарылган жок. Ал эми байкоодо тургандары 40 түзөт. Эми бир бол фракциясындагы депутаттардын ишмердигине токтололу. Бир болчулар активдүүлүк кылып сессияларга сунуш пикири менен демилге көтөрүү жагынан акыркы жылдары активдүүлүк кыла алышкан эмес. Эгерде өздөрүнүн лозунгу катары кеткен эл бир секириги менен бул көрсөткүчтү салыштыра турган болсок, анда 2015 жылы секирген эл бир 2016 жылдан бери кыйла ылдыйлай түшкөнүн көрсөк болот. Бул багытта статистикага токтолсок, фракция депутаттары 2016 жылы 51 демилге көтөрүлсө, 2017 жылы 38, 2018 жылы 25, 2019 жылы 20 гана сунуш же демилге менен чыгышкан. Бир болчулардан эң көп демилге чыгатары Акылбек Жапаров экен. Бул эл өкүлү депутаттык мезгилинде жалпысы болуп 42 демилге көтөргөн. Ал эми демилге деле көтөрбөй унчукпаган депутат катары Эрмамат Тагаевди айтууга болот. Бирок бул депутат деле 3 ирет демилге менен чыкканын калыстык үчүн айтып коелу. Ишке келбей коюу жагынан да Акылбек Жапаров алдыга эч кимди салдырган эмес. Бул депутат жалпы 40 ирет ишке чыкпай калса, фракциялашы Жанибек Бакчиев бир да жолу иштен калган эмес. Ишке келбей коюу жагынан жалпы фракциянын статистикасы төмөндөгүчө. 2016 жылы бир болчулар 60 ирет ишке чыгышкан эмес, 2017 жылы 93 ирет, 2018 жылы 90 ирет, ал эми 2019 жылы бир аз уялышкан бы 40 ирет ишке чыкпай калышкан. Бул фракциянын жогорку кеңеште 12 депутаты бар. Азыркы учурда көпчүлүк коалицияда туруп, өкмөттүн экономика боюнча орун басарлыгы менен кошо бир катар министрлик креслолор бир болчулардын энчисине тийген. Биз сиздер менен бир бол партиясынын убадаларын тизмектеп, анын аткарылганын жана сөз бойдон калып кеткендерин ачыктап берүүгө аракет кылдык. Келерки шайлоодо бул партия жарышка катыша турган болсо, жогоруда айтылган убадалардын эмне себептен толук аткара албай калганын сурап алсаңыздар болот. Бул маалыматтарды биз бир бол партиясынын расмий сайты болбогондуктан Политмер КЖ сайтынан алганыбызды көрсөтүү аягында эскертип өтөйүн. Биз кийинки чыгарылышта жогорку кеңештеги дагы бир фракция тууралуу кеп калабыз. Сандыктан биздин социалдык баракчаларыбызды жана Т-медиа КЖ сайтына баш багып туруңуз.